Бүгін жоғырқы кеңештин конституциялық мыйзамдар мамлекеттік түзүлүш сот құқтық мәселелер жана регламент бойынша комитетінде Қырғыз Республикасын білім беру жана үлі министрі кызмат ордуна сунушталып жатқан каныбек исаковдун талапкерлеген қарап жақтырды. Талапкердің іш тажрыйбалы менен вице премьер министр алтынай өмірбекі тааныштырды каныбек исаков 2011- жылдан бери ошмунун ректора жетекчилик кызматка келгени инновациялык ыкмаларды тажрыйбалап көз қарандысыз аккредитациядан өтіп, алдыға қарай умтулууда каныбек исаков абитуриенттерди кабыл алуунун тартибин онлайн ыкмасын ишке киргизип иштин көзүн таба билген жетекчи көрөгөч жөндөмүн көрсөттү деп белгиледи вице премьер министр талкууда депутат алмазбек токторов 120 жүз киши иштеген татаал тармакта келип жаткан каныбек исаковго ош мунун ишин өрнөктүү жолго салып койгон жетекчилик аракетине ыраазы болуп окуу жайдын 1,5 бир жарым миллиард сомго жеткендигин белгиледи ошмунун бир гана билим борбору емес эмес маданий борборго берсе ош бюджетін түзі үшін негізге структураға айлынғандығын айтқан ел өкілі алмазбек докторов, чыныгы лезерлердің ішке келеші білімберу тарамағын тармағын алдыға сүрек деп баса белгіледі. Белгілей кетсек каныбек исаков ошмунун жетектеп тұрған учурда 5 миллион доллар инвестиция тартылды каныбек исаковдун билим беру көрсетілі үшін жалпы коомчулук қолды қалып, талапкер олып тұу, алып талапкер өлкінің білім беру тармағына олуттуу жаңыланууну өзгөріні алып келет деп ишеним каныбек студенттердің студенттердің алу осына жана ішті өсіне толық шарт түзіп берген Оқу процесіне заманбап технологиялары кергізіліп, республикада ең алғачықлардан болып оқу процесін башкарууда автоматташтыру уюштурган россия туркия корея қытай, индия америка жана башқа чет өлкөлөр ошондой эле ондогон ел аралык құйымдар менен болгон билим берүү жаатындагы байланыштар каныбек аракети менен ишке ашкан